Рашид Рашидион. Бул адам чек арадагы жаңжал учурунда жалган маалыматтарды тараткан. Биз бул колдонуучунун фейк экенин аныктадык. Онлайн инструменттердин жардамы менен ал кимдин сүрөтүн колдонорун таап чыктык. Сүрөт музыкант жана стилист Николай Ришке тиешелүү экен. Баарыңыздарга салам. Сиздер фейк көзөмөл рубрикасын көрүп жатасыздар. Биздин каналга жазылыңыздар жана ой пикириңиз менен комментарийге бөлүшүңүз. Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы куралдуу кагылышуудан кийин баарыбыз интернетте эки элдин ортосундагы кастыкты козуткан маалыматтык согушка күбө болдук. Биз 1000 кыргыз жана 1000 тажик Facebook колдонуучунун аккаунттарын текшерип чыктык. Санариптик дүйнөнүн жырткычтары өздөрүн кандай алып жүрдү жана кандай иш-аракеттерди жасап жатышты. Алар кыргыз, тажик, орус тилдеринде маалыматты бурмалап, эки элдин ортосундагы кастыкты козутуп, эки тарап бири-бирин мазактап жатышты. Кыргыз сегментинде бети күйгөн кыздын сүрөтү тараган. Колдонуучулар жаш кызды тажик агрессорлорунун колунан жаракат алганын жазып чыгышкан. Биз бул сүрөттү текшерип чыгып, ал кыз тууралуу жазылган макаланы таап чыктык. Сүрөт азербайжандык Анжела аттуу өрттүн кесепетинен жарат алган кызга тиешелүү болуп чыкты. Ошондой эле соц тармактарда тажик элин ачык эле мазактаган публикациялар дагы жарыяланып жатты. 1000 аккаунттан 116 фейк. Токон Кудайбергенов Facebook'тагы көбүнчө тажик колдонуучуларына тролл жасаган колдонуучу. Профилдеги сүрөттү текшерип көрүп, Чалын аттуу 6 айлык жигитке таандык экенин аныктадык. Андан ары улантабыз. Тажик сегментинде афгандар Исфарага бара жатат деген аталыштагы видео тараган. Биздин команда мурун бул маалыматты жалган экенин аныктаган. Чыгарылышты биздин каналыбыздан көрсөңүздөр болот. 1000 тажик колдонуучусун анализдеп көрүп, алардын 200 шектүү экенин аныкталды. Биздин адистер 200 аккаунттун ичинен 20 эң активдүү контент-мейкерди суруп чыгып, ар бир колдонуучунун эң акыркы 50 публикациясын карап чыктык. Жыйынтыгында төмөнкүлөрдү аныктай алдык. Эң активдүү 20 аккаунттун ичинен 6 колдонуучу тажик оппозиционерлери болуп чыкты. Калган 14 колдонуучу Тажикстандын президенти Эмомали Рахмондун тарапташтары экен. Тизмебизден бир фейкти алып көрөлү. Мисалы, Сангизода Зафар. Анын ар бир публикациясын жана кимдерди белгилегенин бирден карап чыгалы. Публикацияга белгиленген адамдардын айрымдары тааныш учурайт. Ооба, дээрлик көпчүлүгүн биз мурун көрсөткөн фейктердин базасынан таба алабыз. Бирок албетте мында реалдуу адамдар дагы бар. Балким бул дал келүүдүр. Бардык фейктер бир пикирге келишип, жалпы душманга бир тараптан каршы туралы дешкендир. Анда башка публикацияны текшерип көрөлү. Мында да ошол адамдар. Публикацияга фейк аккаунттарды белгилеп койгон мындай тактика көбүнчө публикацияны кеңири жайылтуу максатында ар кандай саясий троллдор фабрикасы тарабынан кеңири колдонулат. Бул фейктердин аракеттери күйгөн отко май куйгандай эле. Достор, биз сиздерди чагымчылдыкка алдырбоого жана соц тармакта, мессенджерде таралган маалыматтарды текшерүүгө чакырабыз. Тажикстан 1000 аккаунттан 194 фейк. Кыргызстан 1000 аккаунттан 116 фейк. Ал эми колдонуучунун фейк же фейк эмес экенин билүү үчүн болгону анын лентасын барактап коюу эле жетиштүү. Facebook'ка катталып жатканда сизден платформанын саясатын сактоону суранышат. Сиз бардык эрежелерге макул болосуз. Ал жактан сизге кастык тилдеги сөздөрдү колдонууга, тролл жана кибербуллинг кылууга тыюу салынарын так жана ачык түшүндүрүшөт. Эгер эреже бузууну байкасаңыз, администрацияга арыз калтыра аласыз. Биз кыргыз-тажик сегментине да дыкат көңүл бурулса деген ойдобуз. Социалдык тармактар жана мессенджерлер дүйнө элдерин бириктирүү максатында түзүлгөн. Алардын жардамында биз бири-бирибиз менен достошуп, аудио файл, видео файл, сүрөттөр менен бөлүшүп, түрдүү мүнөздөгү пикирлерибизди билдире алабыз. Бирок акыркы жылдары интернет мейкиндиги кастык сөздөрдү колдонуп, кастыкты козутуу аркылуу маалыматтык согуш жүргүзүү үчүн колдонулуп жатат. Эске салсак, 22 майда Кыргызстандын Ички иштер министрлиги WhatsApp аркылуу чагымчыл билдирүүлөрдү таратып, эл аралык кастыкты козутууга шектелген 2 кызды кармаган болчу. Мыйзамды билбегендик жоопкерчиликтен бошотпойт. Ушуну менен бул чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө.